Урматтуу мекендештер, азыркы убакта WhatsApp каналдарында жалган видео тарап жатат. Өзбекстандын Наманган облусунун Норин районундагы Курганчы айылындагы жаш балдардын арасындагы мушташты. Ош шаарынын Амир Темир, Онадыр кичи районунда болгон окуя деп жалган маалыматтарды интернет булактарында таратып жатышат. Бул окуя өткөн жылдын 24 декабрында өзбек жаштарынын арасында болуп, окуяга тиешеси бар өзбек жарандары аныкталган. Окуя Кыргызстанга жана кыргыздарга тиешеси жок. Дагы бир жолу айтабыз, урматтуу Кыргызстандын эли, ушундай бузуку провокация кылган адамдардан этият бололу. Жалган маалыматтарга ишенбейли. Андан көрө ушундай жалган маалымат тараткандарды таап, милицияларга салып берели. Элибизге тынчтык керек. Интернетте Ош шаарынын Онадыр аймагында эки улуттун өкүлдөрү мушташты деп тараган видеодогу окуя Ош шаарында болгон эмес. Тарап жаткан маалыматтар чындыкка дал келбейт. Окуя коңшу Өзбекстанда болгондугу боюнча аталган өлкөнүн массалык маалымат каражаттарында жарыяланган. Бүгүн 24 январда Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев интернетте тараган жалган маалыматтар боюнча укук коргоо органдарынын жетекчилери менен жыйын куруп, чагынчылдык кылгандар сөзсүз жазага тартылышы керектигин айтты. Ош шаарынын ички иштер бөлүмүнүн башчысынын орун басары Нурбаев жалган маалыматты тараткандар сөзсүз жоопко тартыларын билдирди. УКМКнын өкүлдөрү учурда Ош шаарында коомдук саясий абал тынч экенин билдирип, чагымчылдыкка жол берилбей тургандыгын айтып өтүштү. Амир Темир аймактык кеңешинин жооптуу катчысы Абдуллаев да Онадырда мушташ катталбаганын жана жалган экенин кошумчалады. Ички иштер министрлиги WhatsApp аркылуу улут аралык кастыкты козутуу боюнча материалды тараткан жаранды кармады. Министрликтин басма сөз кызматы кабарлагандай, кармалган адам WhatsApp менен өзбек улутундагы балдардын мушташы тартылган видеону тараткан. Ал тасма башка да социалдык тармактар аркылуу жайылып кеткен. Анда видеодогу окуя Ош облусунун аймагында тартылганы тууралуу маалыматтар бериле баштаган. Ички иштер министрлиги аталган видео Өзбекстандын Наманган облусунда болгонун жана ал өлкөнүн башкы прокуратурасы аталган факты боюнча кылмыш ишин козгогонун билдирди. Министрлик жарандарга аймак аралык улут аралык кастыкты козутуу белгилерин камтыган материалдарды даярдоо жана жайылтуу менен жарандар кылмыш жаза кодексинин 313 беренесине расалык, улуттук, диний же аймак аралык кастыкты козутуу ылайык кылмыш жоопкерчилигине тартыларын эскертет.